бисмиллах аламдулиллах ссалм алейкум хму а баракату урматтуу замандаштар мекендештерим кадырлуу мусулман бир туугандар адам баласынын кетирген катачылыктарынын бири бул баардыгыбызда эле көп кездешет өзүнүн күнөөсүн мойнуна албастан башына түшкөн кыйынчылык кыжалатчылыкка чет жактан бир күнөөлүүлөрдү издеп башка бир себепкерлерди издеш адам баласынын чоң катасы болот азыр көпчүлүгүбүз эле ушундай болуп калдык башыбызга кандай бир кыйынчылык келсе өлкөбүзгө деги эле адам баласынын башына кандай бир кыйынчылык келе турган болсо башка жактан ошого бир күнөөлүүлөрдү издейбиз ошолор себептүү ушундай болуп атат ошолор себептүү мен кыжалатчылыкка батып атам ошолор себептүү берекеси жок ошолор себептүү кургактык болуп атат деп башка жактан күнөөлөрдү издейт экенбиз жакшылап ойлонуп көрө турган болсок мүмкүн кептин баары өзүбүздө болсо керек Mümkün özümüz bir turamaz iş kılgoyun sebepte o şunun tasiri bütkür adamzatka da atıya atkan bolsun mümkün. Sebebi Allah Ta'ala ayı Kur'an'ın kerimde Estağuzu billah Zaharul fesadu fil berri vel bahri bima kasabat aydin nas Bu ayette barı sallı oğup çürüz Kurvaktıkta, jerbetinde dağı Denizin asında, suda dağı bol çatkan buzukuluk, kuluk nesillerin bardağı Adam balasının elde, özleri kolumun en jazağın günüleri sebepte мүмкүн азыр бүткүл ааламда эмне деген нерселер каттап атат кандай оорулар жүрөт өлкөбүздө кандай кыйынчылыкта турабыз кургакчылык болуп атат кымбатчылык болуп атат мүмкүн ошонун бүт баарына өзүбүз себепкер болуп аткандайбыз ошого ар бирибиз жакшылап өзүбүздүн жашообузду карашыбыз керек экен эмне себептүү биздин жашообузда береке жок эмне себептүү башыбызга ушундай кыйынчылык мусыйбат кыжаалатчылыктар түшүп атат ошол себептүү бир аз ой жүгүртүшүбүз керек экен эми хадистерди куранды карап көрө турган болсок ар бир адам баласына түшүп аткан бир кесепет кыжаалатчылыктардын баарын себептерин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадистеринде айтып кеткен алла таала да куранда айтат гочындыгында алла таала бир коомду бир элди өзгөртпөйт алардын акыбалын алардын үстүнө түшкөн бир бале мусыйбатты өзгөртпөйт ошол жашаган элдер ошол коомдун ичиндеги элдер өздөрүн өзгөртмөйүнчө өзүнүн ички дүйнөсүн өзгөртмөйүнчө азыр сыртыбыздан баарыбыз аябай кооз жакшы көрүнөбүз жакшы сүйлөйбүз бирок ичибиздеги жаман сыпаттар бар ичибиздеги жаман нерселер бар мүмкүн ошолор себептүү жашообуз ушундай бир кыжаалатчылыкка батып аткан кымбатчылыкка кургактыкка батып аткан болушу мүмкүн хадистерди карай турган болсок бир нече себептер айтылган экен азыр эми ошол себептерге токтой турган болсок эмне үчүн адам баласына кыжалатчылык болот эмне үчүн бир коомго бир балээ келет балээ дегенде ошол эле кымбатчылык ошол эле кургакчылык мына азыр ошол эле ар кандай оорулар каттап атат ошолор эмне себептүү болот куран хадисти карай турган болсок бир канча себептер айтылган экен эми ушолорго токтоло турган болсок эң биринчи адам баласына келген балэ кыйынчылыктын себеби бул күнөөнү жеңил санашылык күнөөнү жеңил санап ошол күнөөнү аткара беришилик бул адам баласына балэя алып келе тургандардын эңбиричи себеби ошол болот экен өзү биз күнөөнү чоң кичине деп бөлүп алганбыз болбосо таасири баарыныкы эле бирдей алла таала ала, жок алардын жүрөгүн кара так басып кеткен колдору менен кылган күнөө себептүү кылган күнөөлөрү себептүү алардын жүрөгүн ушундай так басып кеткен дейт чоң күнөөбү кичинекей күнөөбү айырмасы жок чоң кылабызбы кичине кылабызбы ар бир кылган күнөө бл күнөө иш сайын ушундай жүрөгүбүзгө каратак пайда боло берет экен ошол мына күнөөнү жеңил санап ошону аткара беришлик эң биринчи адам баласынын үстүнө түшө турган балеге ошол себеп болот экен ошондуктан аалымдарыбыз айтат да силер бир кичинекей эле күнөө болсо дагы бул күнөө аз экен деп кылып койбогула дейт мүмкүн алла таала ошол нерседен нааразы болуп калат д й ошого күнөөнү жеңил санабайлык чоңбу кичинеби баарынан сактанганга аракет кылалык экинчи дагы бир себеби хадистерде келген бул харам иштер ачык айкын болуусу дейт азыр жашообузду көрүп атабыз эмне деген харам иштер бар арак ичилип атат ачык айкын эле зина ачык айкын эле болуп атат алдамчылык сүт корлук бүт харам иштер жашообузга баары аралашып кеткен мына ушул харам иштердин да ачык айкын болуусу бул да ошол коомго ошол элге балээнин кургакчылыктын ушундай кымбатчылыктын түшүшүнө себепкер болу себеп болуп калат экен ошого харам иштен сакталышыбыз керек баарыбыз. буга чейинки үммөттөргө кылган күнөөлөрү себеп алла тааланын кандай азабы түшкөн болсо ошол күнөөлөрдүн бүт баары азыр жашообузда болуп жатат бирок алланын мээрими ырайымы менен гана биз сакталып турабыз болбосо илгерки үммөттөргө бир аялдар менен аял эркектер менен эркек үйлөнө баштаганда асмандан от жаап жер жутуп ар кандай азаптар келген муну баарыбыз окуяларды билебиз жашообузда деле азыр ошол күнөөлөр болуп жатат бирок биз башка жактан бери күнөөлүүлөрдү издеп жатабыз мүмкін ушул харам ашық болған себепті жашообуз ушундай қиын болуп аткан болушу андан кийинки дагы бір себеби элдер өздеріне ортада бір біріне зұлымдық кылуусу дейт укуктарын тебелеп бір бирине душмандык кылуусу алланың райымы берекесі қачан жайт қачан элдер мақсаты біріксе қачан бир жаамат болса анан эл алла тағала рахматы райымы береке жайды дэкен да азыр жашообузда бири бирибизди көрө албастык бири бирине кылган зулумдук укугун тебелешлик мына ушул нерселер күнөөлөр себептүү даг алла тааланын балэси қырсықтары ошол элге болып турат дейт андан кийинки дагы бир чоң себептери хадистерде келген бул тууган урук менен болгон мамиленин жок болуп кетүүсү тууган урук менен болгон мамиленин үзүлүп кетүүсү ата энелер урматталбай калуусу азыр карыялар үйүнө бара турган канча ата эне бар туугандар бири менен көрүшпөй калды бир болбогон эле нерсе себептүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадистердин биринде айткан эгерде сенин өмүрүңдүн узун болгусу келсе көп жашагың келсе анда сен тууган уруктарың менен мамилеңди жакшы кыл дейт демек узун өмүр сүрүшлүк бул өзүнө өзүнүн ичине көп нерсени камтып алат адам баласы ден соолугу жакшы болсо узун өмүр жашайт мал мүлкү байлыгы болсо жашоосу эмне болот узун болот демек тууган урук менен биригип тууган урук менен жакшы мамиледе боло турган болсок өмүрдүн узаруусуна ушундай жакшы бир акыбал жакшы бир натыйжа алып келет деген бул азыр болуп жаткан кыйынчылыктардын да бир себеби ушул экен тууган урук менен болгон мамиленин үзүлүп калуусу андан кийинки бешинчи да бир себеби бул көп башка диндегилерге жакпашы мүмкүн бул ә, мусулманды айыптап мусулманды шылдың кылып мусулман бир пендени мындай ылдый түшүрүп аброюн төгүшлүк бул да ошол коомго ошол элге болгон алла тааланын тарабынан келе турган бир ә, жаман бир акыбалдар келип калат экен ошого мусулманбыз көпчүлүгүбүз мусулманбыз бирок бири бирибиздин айыбызды төгүп атабыз бири бирибиздин укугубузду тебелеп атабыз бири бирибизди ачык айкын эле сөгүп жаман сөздөр менен айтып атабыз мына ушул дагы адам баласының үстіне түшкөн бір балеэ қырсықтарға себеп болып калат андан кийинкиси фасад деп айтылады бузукулук иш кылуучуларга жардам беришлик жашообузда мамлекетибизде бүткүл аламды көрүп жатабыз кандай бузуку иштер болуп атат мына ошолорго көмөк көрсөтүп жардам беришлик дагы кудай тааланын тарабынан бир азаптын бир кыйынчылыктын кыжаалатчылыктын түшүшүнө себеп болуп калат экен бир туугандар ошого мына ушул айтылган нерселер буларга дагы бир нерсени хадистерде келген нерсе ә, дагы бир себеп бул ә, харам тамак жешлик харам ичимдик ичишлик азыр аябай көп нерсе болуп кетти ылгабай эле жеп атабыз шектүүбү шексизби ким сойгон эмне кылган адалбы арамбы баарыбыз эле ошол нерсе аралашып кеткен себептүү ушундай кыйынчылык болот экен жашообузда азыр кымбатчылык деп атабыз кымбат болуп кетти деп атабыз кургакчылык мына жамгыр жаабап атат деп атабыз бирок биз эмне кылып атабыз ошого болгон себептерди башка жактан издеп атабыз башкаларды күнөөлөп атабыз мүмкүн ушул жаңы эле кеткен жети нерсени аткарбайбыз коюп аткан себепт алла таала тараптан ушундай кыйынчылык келип аткандыр ошого мусулман бир туугандар баарыбыз ойлонушубуз керек күнөө иш ачык айкын болуп калды арамдар ачык айкын болуп атат элдер ортосунда бири бирине душмандык кылып зулумдук болуп атат тууган урук менен болгон мамиле азайып атат мусулмандардын айыбын төгүү мусулмандардын аброюн түшүрүү деген нерсе болуп атат бузукулук ишкы иш кылып жүргөндөргө күл, жардам беришлик арам нерсе жешлик ушул нерсе азыр жашообузда жөнөкөй эле нерсе болуп калды мына ушул айтылган нерселер булар алла таала тарабынан бир балээ бир кырсыктын түшүшүнө себеп болот экен эми булардан кантип кутулабыз эмне кылсак алла таала биздин жашообузду өзгөртүп берет эмне кыла турган болсок асмандан нөшөрлөгөн жамгырлар жаайт ошо жөнүндө дагы бир аз токтоло турган болсок эң биринчи себеби хадисте дагы куран аяттарында дагы келгена биз ибадат кылганыбызда чын ыклас менен берилип чын алла таала үчүн кылышыбыз керек экен азы ибадат кылгандар көбөйдү машаллах бирок ниетибиз туура эмес бирөөнө көрүнүү бирөөнө жагынуу болуп атат эгерде ошол ибадатыбызды бир туура нукка алып келе турган болсок өзгөчө намазыбызды бир ихлас менен хушу хузу менен окуй бере турган болсок алла тааланын жардамы түшөт буга бир мисал катары пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам сахабаларга кайрылган күн тутулганда айт тутулган учурда эмне деген анкум силер намаз окуй бергиле ошо силерге түшкөн бале кырсык кетмейинче күн тутулган ай тутулганда дагы бале кырсыкка пайгамбарыбыз кошкон эми ошол кетмейинче силер намаз окуй бергиле деген демек намазга келе турган болсок чын ыхласка келе турган болсок ушул ибадатка келе турган болсок жашообузда могу кыйынчылыктардын бүт баары биринин артынан бири кете баштайт андан кийинки ушул нусыйбат кыйынчылыктар кетире турган эң бир чоң себеп бул истигфар күнөөбүздү мойнубузга алып алла тааладан кечирим сурашылыкмын нух алейхисалам нух сүрөсүндө нух алейхисаламдн окуясы жөнүндө айтылат нух алейхисалам жанагыдай өзүнүн үммөтүн даават кылган укпай койгондо аягында ушундай деп айткан нух ам айтат мен өз үммөтүмө айттым дейт роббиңерден жаратуучуңардан кечирим сурагыла ал чындыгында өтө кечиримдүү зат дейт кечирим сурай тура турган болсо алла таала кечирет анан аяттын эмне деп келет алла таала силерге асмандан нөшөрлөгөн берекелүү жамгыр жаадырат истыхфар кылып күнөөбүздү мойнубузга ала турган болсок алла таала асмандан жамгыр берет экен азыр кургакчылык болду деп атабыз эмне кылышыбыз керек истыхфар кылышыбыз керек күнөөбүздү мойнубузга алып тооба кылып алла тааладан кечирим сурашыбыз керек экен нөшөрлөгөн берекелүү жамгыр жаайт дейтаяттын ан алла таала айтат силерди кубаттайбыз силерди бекемдеп коебуз мал мүлік менен байлық беребиз бала чака беребиз азыр жашообуз тары болуп кетти эч нерсеге жетпей калды ата деп атабыз бирөө балам жок деп жүрөт демек себеп эмне экен истигфар керек экен алладан кечирим сурашыбыз керек экен экенистыхфар кыла бере турган болсоңор алла таала силерге бакчаларды берет дүйнөдө дагы бейиште дагы берет азыр эгинибиз начар болуп калды кургакчылык болуп да, атат өспөй атат деп атат демек эмне кылышыбыз керек экен истигфар ылып күнөөбүздү мойнубузга қал, алып тооба кылышыбыз керек алла таала дарыяларды берет суулар жетпей су атат сугарганга суу жок деп атабыз гэстерибиз толбай атат деп атабыз демек истихфар экен эң биринчисебеб күнөөбүздү мойнубузга алып баарыбыз кечирим сурасак алла таала ошол нерсенин баарын толтуруп берет экен андан кийинкиси зикр алланы көп эстешибиз керек хадистерде айтылат го эгерде силер жыргалчылык учурда алла тааланы эстей турган болсоңор кыйынчылык болгондо алла тааланы эстейт биз жыргап жакшы жашоодо жүргөндө мүмкүн алланы эстебей жақшы койгонбуз ошол себептен азыр да алла таала бизди унутуп аткан чыгар ошол себептен бир туугандар зикирге келелик алла тааланы көп эстейлик көп мактайлык баардык нерсе алла тааланын колунда баардыгы алла тааланын колунда ошого зикир кылып алла тааланын көп эстейбиз ошол себепти алла таала кыйынчылыктан чыгарат андан кийинкиси жалынып жалбарып кудай тааладан дуба кылабыз өзүбүздүн муктаж экенибизди кул экенибизди алла таалага көрсөтөбүз жалынып жалбарып дуа кылып ыйлайбыз анан алла таала ошол эмне кылат үстүбүзгө түшкөн балени алат андан кийинки эң бир чоң себеби бул садака кылышыбыз керек сыдака кылып колубуздан келишинче адам баласына жакшылык кылышыбыз керек мына ушул айтылган беш амалды иншалла аткара турган болсок башыбызга түшкөн кыйынчылыктан алла таала тез эле куткарат ушул кымбатчылыктан дагы ушул азыр оору каттап жатат эмне деген ушул оорулардан дагы кургакчылыктан да алла таала ушул беш нерсени аткара турган болсок иншаллах тез аранын ичинде алла таала куткат ибадатта ыхласка келелік истиғфарды көп қылып кешірім сурайлык алланы істеп зикир кылалык Аллаға жалынып жалбар дуба қылалық анан садақа берелік мұқтаждарға жардам берелік иншалла ушул башыбызга түшкөн балээнин баардыгын алла тағала тез эле құтқарып қояды барлық нәрсе алланың қолында біз өзүбүздүн алла тағаланың бір пендесі кул катары керек алла тааладан сұрай бере турган болсок алла тағала жагат сұрай берелик жалын жалбара берелик иншалла алла тағала тез араның ішінде баардыгыбыздан ушул болуп жаткан нерсенин баардан куткарат өтө мээримдүү өтө ырайымдуу узат алла таала бир аз себеп издейт бираз шылтоо издейт ошол себебин аткарып кое турган болсок эл алла таала даяр колун ачып эле тосуп алат алла таала ушул айтылган нерселерге амал кылганга мага дагы баардыгыбызга алла таала тафик бери мүмкүнчүлүк берсин кылып жаткан ибадаттарыбыздын баарын кабыл кылган болсун